Достор, барыңыздарга чоң салам. Салам достор, барыңыздарга чоң салам. Сиздер менен Мейирлан Батырханов, Оштон сиздер менен саламдашып атам. Ким кайсы жактан угуп атат, жазып койсоңуздар болот. Жана записти көрүп аткандар болсо, комментарийге жазып койсоңуздар болот. Жана ой пикир калтырыңыздар албетте. Жана лайк же дизлайк басышты унутпаңыздар. Биздин видеомда көпчүлүк адамдар көрсө жакшы болот. Ошон үчүн биздин каналдан видеолорду продвигать эткени, элге көбүрөөк эл көргөнү жардам кылып койсоңуздар, мен ойлойм сиздерден эч нерсе кетпейт, зато бизге пайдасы тиет бул сабактардын. Албетте бул сабактардын сиздерге пайдасы сонун тиет, бизге өзүбүзгө да пайдасы тиет албетте. Бизнесибиз болгондуктан, партнер болгонубузда, сиздер партнер болгондуктан да кошумча YouTube'дан пайда тийсе да жакшы болот. Так, анда эмесе мына биз буга чейин эсиңиздерде болсо мына айтып кеттик. Бир жылда 3 звание, 6 директор чыгарып 3 звание ачып аны жаап, бонустарды алдык. Компаниянын 3 компаниянын бири 6 эмес, ал жерде көбүрөөк болчу, бирок андай деле көп, 20-30 директор эмес эле да. Анын 3 компаниянын биригүүсү болду, бул да өзүнчө чоң мареке болду. Бул боюнча айтып бердим мен мурункусунда сиздерге, мурунку биринчи бөлүгүндө. Маркетинг планы өзгөрдү. Бул дагы кичине башында кайгырды, эмнеге дегенде мурун директор болуу үчүн ушунча миң сомдук оборот жасаш керек эле. Эми көбүрөөк оборот жасаш керек болуп калды. 300 миң. Мурун 200 миң болсо, эми 300 миң жасаш керек болуп калды. Кыйын болуп калды деген ой келген. Бирок ал кагаздагы маркетинг башка. Ал эми товардын ассортименти кошулду да, 3 компания кошулганда, 3 компаниянын ассортименти, продукциясы кошулду. Ошону эске алганда, бирок канчалык кыйын эмес экен, ошо мурункудай эле болуп калат экен деп кийин иштеп жүрүп түшүндүм. Башында кайгырдым, ошон үчүн кээ бир өзгөрүштөр компания мындай киргизгенде туура эле кабыл алыш керек экен. Негизинен ал жөн кирбейт экен. Анан элитный директор менен токточу, бирок ал маркетинг планды генеральный партнерге чейин узун кылып узартып койду. Адамдар мындан арада умтулушсын депчи. Ошо менен эле токтоп калбай деп. Бул сонун өзгөрүштөр болуптур. Кийин түшүндүм аны, башында мени бул шок кылып, башында мен кайгырдым, кичине кайгырып, мотивация түшүп, ишенич түшкөн болчу. Бирок мунун баары жакшы максатта болгон экен. Кийинки нерсе товар дефицит. Кийин ошо 3 компания кошулгандыктан адамдын саны бир заматта өтө көбөйүп кетти. 3 компанияны бириктиргенде көп болуп кетти. Өзү акыркы бир 7 жылбы, 8 жыл мурун мен статистиканы көргөндө 5 миллионго жакын контракт бар эле да. Ошонун баарын жеткире албай, компания товар жеткире албай, дефицит проблемасы болгон. Азыр мисалы үчүн кимде айтып атат, бул товар жок болуп атат, тиги товар жок болуп атат. Сиздер биз көргөн дефицитти көрбөдүңүздөр. Мисалы үчүн Өзбекстанда текшерүү болуп, ал мезгилде жаңы ачылган болчу. Мындай официалдуу иштеген компаниялар өтө аз болчу Өзбекстанда. Ошон үчүн бир сыйра текшерүү болуп, текшергенде көптөгөн проблемалар болуп, товар болбой, жетпей, бирок мына өткөнкүдө айтып бердим. 5 товар менен биз директор жасап атабыз. Силер Кыргызстан, Казакстан жыргала шартта иштеп атасыңар, Тажикстан деп Орто Азиянын бир марекесинде айтышкан. Ошон үчүн бул биздин дефицит албетте алардын дефицитинин астында эч нерсе эмес. Бирок азыркы дефициттин алдында мурунку дефицит өтө кыйын дефицит болчу. Аны көрсөңүздөр, азыркы нерсе бул дефицит эмес дейт элеңиздер да. Эмнеге дегенде товардын бир 50%дан көбү жок болот эле. Анан мындай болот эле, саат ровно 3:00 каталог жабылат. Каталог жабылган күнү эртеси ошол күнү саат 00 биздин Бишкек саатта, Москва сааты боюнча ровно 12:00 каталог жабылат дагы, отчетный период полный бүтөт. Анан жаңы каталог иштей баштайт. Жаңы каталог, жаңы акциялар. Ошо 3:00 03:01 кирсеңиз, эгерде дезодорант жок болот эле, шампунь жок болот эле, самындар жок болот эле, эң ходовой солнцезащитный кремдар чыгса, эң ходовой товарлардын көбү жок болуп калат эле. 1 мүнөт өткөндө. Эмнеге дегенде, ал 3-тө баары аңдып турат эле да, ушул товарды алып калайын деп. Дефицит ошого келтирди, адамдар уже 3:00 алып калбасам калбай калат экен деп, ошондой аңдыганга жеткирди. Бир убакта биз командадагы лидерлер менен так, сен муну алып коесуң, мен муну алып коем деген товар басмай болчу. Ошондой заманда иштедик, ошондой заманда товар басмай, тапканыңды жебестен эле, четиркөө чыкпай эле, эч жактан бир нерсе алып албай эле, товарга эле киргизе бересиң. Кээ бир компанияларда азыр угуп атабыз, азыр склад система экен. Склад ачкандан товарга эле киргизе берет. Менин тааныштарыма да, жакшы тааныштарыман азыр бир адам карыз акча, ошол складка акча киргизем деп, ошентип карыз алып, кредит алып, азыр карыздан кыйналып аткан мезгили. Эмнеге? Склад система кыйнайт деп айттык. Склад системага элдин баары ошо отуруп алган болчу, ошол системага. Азыр бизде склад система эмес, бизде заказ система. Бул эң сонун адамдарды көндүрдүк. Негизинен көпчүлүк адамдар көнүп калышты. Эмнеге дегенде, баасы дагы жеткиликтүү, кызыктуу, пайдалуу жана продукция деп. Ал убакта склад система болчу, склад система болгондуктан элдин баары товар басмай болот эле. Анан лидерлер менен бөлүшүп болот эле. Сен шампуньду басасың, мен дезодорантты басам деп, ошентип товар жеткириш үчүн ошентет эле, айла жок. Ал убакта город деген бар эле, башкачараак эле бир система. Анан кийин ошонун айынан дефициттин айынан компания мындай караса, буга жетпей калат. Бирөөсү шампунь вообще жок, бирөөсүндө шампунь көп, бирөөсүндө дезодорант жетпей калат. Анан дележ деген көптү. Дележ деген бул деген компанияга мисалы үчүн жалпы мисалы үчүн
10 миң дезодорант чыкса, 10 миң дезодорантты ошончо мамлекетке ошончо шаарга жеткире албайт. Анан Кыргызстан боюнча мисалы үчүн айтканда 1000 же 500 дезодорант тийсе, ошол 500 дезодорантты структураларга бөлгөндө 5 дезодорант же 3 дезодорант деп тиет эле. А сенин структураңда, мисалы үчүн менин структурамда ошол мезгилде айдашпасам, мисалы үчүн 1000 адам болсо, ошол 1000 адамга 5 ойун бөлүп бериш керек. Кантип берип бересиң? Албетте кыйын саткандарга андан кийин лидер оборот чоңдорго мына сага 1 дезодорант билбейм кантип бөлүштүрөсүң, ушунда бөлүштүр дейт элек. Ал өзүнүн кыйын саткандар өзүнө гана берет да. Неге башкалар эмес жеткире албайт? Эмне кылат? Ушундай дележ деген системада иштеп аттык. Мына Каныбек Кызайпери мына көрдүңөр мурунтан көп жылдан бери иштеген лидерлер бунун баары өз башына өткөрүштү. Ушундай дефицитте иштеп аттык. Ошого карабай званияларды ачып атышты. Ошого карабай звания жасап атышты. Ошон үчүн иштейт деген адам кандай шарт болбосун иштейт, албетте. Албетте иштейт, бирок азыр андай шарттар эмес бизде. Ошон үчүн жыргал шартта иштеп атабыз. Ошон үчүн башка компанияга барып дефицитте иштештин кереги бар, кереги жок, билбейм. Чоң суроо, мисалы үчүн кимдир башка компанияга барса, ошол нерсени көрүп атабыз деген нерсени угуп атабыз да. Ошондой. Биринчиден, экинчиден, азыркы дефицит бул эч кандай дефицит эмес. Бул кичинекей проблемка, мини дефицит десек болот да. Ошондой шарттарда иштедик, ошол шартка карабай иштеп аттык. Анан албетте буга чейин мен айтып бердим, карыз маселеси бизди кыйнады. Ошон үчүн мен түштүк регионду бир убакта эми ой жүгүртүү боюнча айтып кетейин. Ой жүгүртүүдө түштүк регионун бир аз ушул карыздардын айынан ошол түштүк регионун мен бара жаман көрүп баштадым. Эмнеге дегенде түштүккө келип иштесем эле карыз боло берет. Түндүк региондо мен Бишкек менен көрүп иштеп аттым, анан башка шаарлар менен иштеп аттым. Ошол карыз маселесинен кутулуу үчүн, чыгуу үчүн да. Эмнеге дегенде буга чейин айтып кеттим, биз сатуучулар менен көрүп иштейт элек. Сатуучулар менен көп иштегенде алар өздөрүнүн акчасы жок келишет. Акчасы бар болсо да ал 1000 сом жетпейт. Заказы 4000 сомдук, 5000 сомдук, 10 000 сомдук болуп кетсе, ал ошого акча жеткире албайт дагы, оборотко акчасы жетпейт дагы, киргизгенди да каалабайт көп. Анан ошол келип алып подряд карызга сурай башташат эле. Анан бир убакта залог системага да өткөнбүз, алтындарды залог алып, аппараттарды, телефондорду залог алып, ал да болбойт экен. Кийин ошону итбекер арзан сатып чыгарыш керек болду. Эмнеге дегенде төлөбөй кетип калгандар болот, төлөй албай калгандар болот. Ошентип карыз маселе өтө кыйнайт. Ошон үчүн карызга иштебедим, мен туура көрбөдүм. Бирок айла жок ошол системага батып калдык. Эмнеге элдин баары ошол учурда ошентип иштечү, биз ошол системадан чыга албай аттык. Элден четке чыга албайсың да, көпчүлүк ушинтип иштегенден. Анан ошол мезгилде биз айтып бердим, башка бизнестер жасап жүрдүк. Бир жылда 7 офис которуп келдик. Кошумча ар кандай бизнестер жасап жүрдүк. Кандай гана бизнес кылбасын, көптөгөн. Жада калса сүйүү унабысы деген мына дарыя ачты. Мен кийин жардам берип жүрдүм, бошко келгенде жардам берем, анан кайра региондорго кетем. Региондордо иштегенге аракет кылам, адам табам, интернеттен кечке отурам, Одноклассники отурам, адамдардын номерин алам, анан жолугуп өткөрөм, анан кызыгат, анан жарымыбыз жок болуп кетет кээ бирлери. Статистика аябай жесткий болот эле ал убакта. Эмнеге дегенде онлайн маалымат берип, телефон аркылуу маалымат берүүгө мүмкүнчүлүк болбойт эле көбүндө. Эмнеге дегенде сүйлөшүүлөр өтө кымбат болот эле. Анан айла жок, алар менен бетме бет жолугушууда гана айтып бере алат элек да. Ошон үчүн бул онлайн иштөө кыйын метод болуп калат эле, эгер сен бир брендиң болбосо да. Бренд жасаш үчүн азыркыдай соц тармактар жок эле. Соц тармактар бар эле, Одноклассники болчу. Одноклассникиде бренд жасоого шарт аз эле өтө. Анан ошол мезгилде эмне болупту? Ар кандай бизнестер жасап жүргөндө кээде мындай учурлар болот эле. Бизнесте кыйынчылык болуп айтып берип аттым мен. Москвага барып иштейм, оборотду өстүрөм, 15% чейин чыгат. Андан кийин мен келе берсем оборот түшүп кетет. Мен бар жерде иштейт, мен бар жерде жок. Эмнеге дегенде онлайн аны жетелеп өстүрүү үчүн эч кандай сабактар, система жок эле, видеолор жок болчу. Ошону жасай элек болчу. Менин наставниктерим деле эч ким муну жасай элек болчу. Ошон үчүн онлайн иштөөгө шарт өтө начар болчу. Бирок чоң региондор менен, чоң жерлер менен иштеш үчүн онлайн бар бир иштөөнү өздөштүрүш керек болгон. Ошол мезгилде башта көптөгөн чектөөлөр пайда боло баштады. Иш жакшы кетпегендиктен көптөгөн проблемалар, көптөгөн кыйынчылыктар ошол мезгилде сиздерде да болушу мүмкүн. Менин башымда көптөгөн негативдүү установка, негативдүү ишенимдер пайда боло баштады. Кээ бир адамдарга чакырсаң, кадимки бизнестерди, мисалы үчүн туугандарым менен көп жүрдүм. Ошо Бишкекте туугандарым көп да, тайкелер бар. Ошол үйүндө жашап жүрүп да иштеп аттым. Ошондо албетте алар менен сүйлөшөсүң, аларга айтып бересиң бизнести, алардын тааныштарына айтып берейин деп алардан рекомендация алайын дейсиң. Анан кызыккандар болуп калат, кызыккандар менен иштешип жүрсөң, анан кичине иштешип туруп, анан мындан көрө жөнөкөй бизнес, кадимки бизнес жөнөкөй да, оңой да дегендей ойлоп каласың кечке. Ошол ой жүгүртүүлөр башка бияка таасир эте баштайт. Анан чындап эле бул бизнес өтө кыйын окшойт. Чындап эле бул бизнеске эле пирамида окшойт, башындагылар эле таап, ылдыйдагылар таппайт окшойт деген негативдүү ишенимдер да келе баштады. Эмесе чоң структура кырган элем, ошол структура барып чачыраңдоо боло баштады. Мен айтып бергендей, жана айттым, мен түштүктү жек көрө баштадым. Неге карыздан чыга албайм бул жакта деп. Ошол түштүктө структураны жаман көрө баштадым. Түштүктөгү структура барып чачыраңдоо болуп, оборотту жогото баштадык. Бул дагы менин каталарымдын бири. Мына каталарды көрүңүздөр.
англисче fuck up деп коет, обломдор мына ушундай обломдор болуп атты. Мен ой жүгүртөм, ошол менин бизнесимди кыйроосуна алып келип атты. И албетте мамиле да ошо жараша болуп атты. Анча мынча да кээ бир мына карызга көп сураган сатуучуларды жаман көрө баштадым. Алар да барып жок боло баштады. Себеби мамилем ошого жараша болот да. Мен аларды жаман көрсөм, алар эмнеге менен иштеш керек? Ошол структура көп чачырандуу болуп, обороттор түшүп кетти. Серебряный директорге чейин түштүк. Серебряный директор, анан старший менен серебряный ортосунда жүрдүк ошол мезгилде. И мен көпчүлүк мына сыртка чыгып иштеген келе бергенде ошол үзүрү жок болуп кетип атты. Эмнеге дегенде ошол келген адамды онлайн сопровождение, онлайн жетелөө система жок болчу, сабактар жок болчу, видеолор жок болчу, анан ошентип кетип атты. Ошондон кийин эмне замкнутый круг болуп, биринчиден мен өзүм ой жүгүртүм жаман болду, ошондон кийин структура чачырандуу боло баштады. Соода түшө баштады, айлык киреше түшө баштады. Ошондон кийин мен андан бетер жаман көрө баштайм. Жаман көрө баштаган үчүн дагы чачыргандуу болот. Мына ошентип өзүмдүн бизнесимди өзүм өлтүрүп аттым, ой жүгүртүүнүн жардамы менен. Анан тармактык бизнес бул, болбоор бизнес ошойт деген ой жүгүртүү көп болуп атты. И албетте биз линейный кадимки бизнести жасап аттык, сулуу салондо. Тым бар раскрутка кылып аттык, бул боюнча кечеги видеобузда айтып бердим толук кантип раскрутка кылып аттык. Рекламанын 16 түрүн жасап көрдүк дедик. Дарья экөөбүз кечке раскрутка кылабыз. Кээде учурлар болот, ишенбей кетебиз ошол бизнеске деле. Болобу болбойбу деп. Негеден 7 ай биз арендага гана иштедик. Ошол 7 ай арендага гана иштеген учурда бизде фабриктен айтып бердим мурункудай киреше түшүп атты. Жакшы булсын. Бирок салондон түшпөй атты. Ошол мезгилде ар кандай учурлар болот. Бирде ишенебиз бул бизнеске, бирде ишенбейбиз. Анан кээде түшүп атакчы, хотя бы 10-15 миң, 20 миң түшүп турса, болот окшойт деп ойлойбуз. Биз билбедик, биз кийин ал бизнесте 100 миң дагы, 200 миң да киреше салондон бизге акча түшөт деп анда билген эмеспиз. Бизге 15-20 миң кошумча түшүп турса жетет дегенбиз. Сумкаларды саттык, сумкаларды сатып жүрүп, эсептеп көрсөк, подряд алып сатып жүрдүк. Таныстардан Дарья аяшыбыздан бирөөнү алып, ошону сүйлөшүп алып атты, барып келип сатабыз. Офисибиз, салон, сулуу салонубуз таракан басып кетти ал сумкалардын айынан. Сумка менен ошо таракан келет экен Кытайдан, кожа бар жерде. Анан эсептеп көрсөк 20 миң акча табыш үчүн минимум 100 сумка сатыш керек экен эсептеп көрсөк. Анан плюс ал сумканы алган адам бир жолу алат, экинчи жолу ошодон 1 жыл, 2 жылда же жарым жылда келет. Бул деген тынбай жаңы кырдар табып туруш керек деген нерсени түшүндүрөт. Маркетинг жагынан кыйын нерсе экенин деп түшүндүк дагы. Ошол сыяктуу көптөгөн обломдор болуп атты бизнестерде. Биз ар кандай бизнестерди жасап жүрүп убактылуу, бат, тез акча таап аттык. Бирок эртеңки күндө келечекте өнүктүрүп, постоянно клиенттер дайым үзүлбөй келип тура турган бизнеске айландырчу бизнес эмес экен деген учурлар, ошентип көргөн учурлар болуп атты. Анан негизинен акча таптык, ошо фабрик бизнесте акча таптык, бирок эмнегедир берекеси болгон жок. Эмнеге дегенде биз ал учурда кайрымдуулук кылбайт элек. Кайрымдуулукту түшүнбөйт элек. Салыкты дагы мындай ичибиз оорунуп атып, бергибиз келбей, эмнеге ушул биз кечке тапканыбызды өзүбүзгө бир нерсе, чоң нерсе ала албай атабыз. Ала элекпиз, кечке соодага киргизе берсе, кечке складка табак акча киргизесиң. Эгерде склад система болсо, ошол тапканыңды акча киргизе бересиң. Дүкөн болобу, кандай бир линейный бизнес болсо, соода иши болсо, кечке ошол жерде товар туруш керек болсо, ошол жакка киргизе бересиң, биякта кечке оборотто акчаң жүрөт, аны көрбөйсүң, анан ошол бияктан налог төлөш керекпи деген бул жакта чектөөлөр турган. Ошол каталардын айынан акчанын берекеси жок болуп атты. Көрдүңүздөр, мыйзамсыз иштеген адам же мыйзамды жаман көргөн адам, бул дүйнөнүн түзүлүшүн жаман көргөн адамдын иши жүрүшпөйт. Ошондой болуп атты бизде. И албетте кайрымдуулук жасабаган адамдын да иши жүрүшпөйт. Ошондой болуп кетип атты бизде. Биз өзүбүз ошол нерсени өзүбүзгө чакырып аттык. Анан көп адамдарды кызыктыра албай, ошо мурунку ишеним жок бизнеске лидерлер айттым, жана складтык офистерди ачат, бирок иштете албай анан жабат, лидерлер обороттор түшүп кетет, өзүнө ишенбей калат. Андан бетер оборотубуз, соодабыз түшөт и званиялар түшөт. Көрдүңүздөр, бир убакта көптөгөн проблемалар. Эмнеге? Ушул баштагы ой жүгүртүүнүн, настройдун, ишенимдердин айынан болуп атты. Көп адамдарды кызыктыра албайбыз мурун караганда. Наставниктер, баса наставниктерден дагы бирөөсү көп иштебей калды ошол учурда, жогорудагысы Бишкектеги. Бирөөсү дүкөн ачып чыккан эле, көбүрөөк ошо дүкөн менен болуп калды, Түркиядан товар алып келип, ошо менен болуп атты, фабрикте көп иштебей калды. Бул мен аларды күнөөлөйм, албетте алардын ар ким наставниктер деле эс алыш келет, эс алгысы келет. Кошумча дагы өздөрүнүн мечталары бар. Ошол бизнесте болуп атты. Бирде биз айтып аттык, мына макул, эми наставник иштесе биз анча келбедик да деген нерсе болот да. Бирок ал дагы өзүнчө наставник жок деген нерсе, наставниктер да бул бизнесте болбой калды деген нерсе, албетте бул кандай бир моралдык жактан бир аз аксап турат биздичи. Бирок алардын айынан дебейм, бул көбүнчө 80-90% бул биздин өзүбүздүн ой жүгүртүүдөн болуп атты. Наставниктер бизнесте жок, бул кошумча болуп калды. Кошумча өзүгө ишенимди жоготуучу бир аргументтердин бири болуп калды. Бирок билип аттык, макул, Түркияда ал жасаса, биз
андай жасаш үчүн бизде анчалык азыр акчабыз көп эмес. Кечке соодага киргизе бере турган, и так бияка кечке складка акча киргизе беребиз сооданы. Андан ашып ташып аткан акчабыз деле жок деп түшүнөт элек. Биз андай кылбайбыз, бизге ал вариант туура келбейт деп, бизге ушул варианттар туура келет деп ушул вариантты алат элек. Анан лидерлер кетип атты, карыз маселеси бизди кыйнап атты, офисти иштете албай болуп атты. Анан лидерлер жада калса биздин структурадан директорлор кетип атты. Ошол учурда директорлор чет өлкөгө барып келип, компаниянын сонун бонустарын алып, өздөрүнүн бир себептеринен компанияга эч кандай тиешеси жок, компаниянын айынан кеткен жок алар, өздөрүнүн ой жүгүртүүсүнүн айынан болуп атты, кетип атты. Ошондой учурлар болот. Иштебей калып кандай бир себептен. Ошондой учурлар болду. Мындай караганда мурунку оборотту уже кармай албай баштадык. Вот. Бул негизинен биз башка бизнестерде ачкыча эле боло баштаган уже. Анан 3 жыл, 3,5 жыл биз фабрикте иштебей аттык, бирок эртеден кечке иштебейбиз. Бир жумада бир кошуп келгенде, бир күн иштегенде иштейбиз. Товар берип коймой, анча жаңы консультанттар келсе, жаңы бирөөнү каттаса, түшүндүрүп айтып коймой болду. Көпчүлүк учурда биз фабрикте почти жок эле. Биздин лидерлер үчүн бул дагы кыйын учур болду. Алар айтып беришет, бизге өзгө дагы айтышты. Ошол силер иштебей калганда бизге кыйын болду. Товарды ар жактан ар офистен алып аттык деп айтып атышты ошол мезгилде. Анчалар даже иштебей эле койсомбу деген учурлар болуп атты. Бирок башка командада иштесем, же болбосо башка компанияда иштесем деген учурлар да болгон болуп атты. Ошол мезгилде негизинен ошол силердин мурунку кетирген мээнетиңерди эстеп, мен ушул нерсеге барбай атпайм. Неудобно болот. Неге силер мага ошончо убакыт мээнет киргиздиңерди. Ошол үчүн мен башка команданы ойлосом дагы өзүмдү токтотуп аттым. Андай болбой калат. Адамгерчиликке жатпайт деп токтотуп аттым деди. Ошол мезгилде ошол лидерлерге чоң рахмат. Башка командага же башка компанияга кетип калбастан ушул жерде верно иштеп атышты. Бул дагы командалык бир ишеним, команданын бир ынтымагы десек болот да. Бул ошол лидерлерге чоң рахмат айтабыз. Ошол мезгилде кээ бирлер кетип калышты, кээ бирлер калды биз менен. Верный эң көп мээнет кетирген лидерлер калышты бирлер. Так, анан сулуу салонубуз жакшы өнүгө баштады. Мен бул боюнча айткөнкүдө айтып бербедимби? 3,5 жылда биз баштаганда 3 адам менен баштаганбыз. 3,5 жылда 30 кишиге жакын уже персонал менен 2 чоң сулуу салон иштеттик. Бирөөсү 150 квадрат, бирөөсү 200 квадрат. 200 квадрат ушундай 2 чоң сулуу салон. Ошондой деңгээлге айланды ушул 3,5-4 жылдын ичинде. Анан жакында той салон ачтык. 20-жылы, 2020-жылы. Ошентип акыр аягы 4 бизнеске айланды бул. 4-төн бирөөсү албетте фабрик. 3 жылда мына 8 бизнес жасап көрдүк. Арасында ар кандай болду, раскрутка кылуу. Так, команда каралбай муну айтып бердим. Салон нугуна барып түшүп калды. Анан раскрутка кылып алдык. Дарья атактуу өзүнүн сферасында күчтүү мастер болуп чыкты. Биринчи визаж боюнча, макияж боюнча күчтүү визажист болду. Андан кийин уже перманент макияж боюнча болду. Аябай чоң акчалар табатты мастер катары. Аны өзү ийгилик окуясында айтып берет деп ойлойм. Бирок мен кыскача айтып кетсем, ошол мезгилде эмне аябай жакшы табат эле, бирок убакыт жок эле. Үй бүлөнү көп көрө албай, чарчап калат эле. Ошол жактан анан албетте экөөбүздүн сүйлөшкөн темабыз бара-бара чогула баштады. 3,5 жылда мындай караганда акча киргизип жүрдүк. Анан 3,5 жылдан кийин гана ошол киргизген акчабыздын үзүрүн көрө баштадык. Салон нугуна түшүп калды, администраторлор жакшы иштетип калды, жакшы иштеп атты. Параллельно биз кийин бара-бара ошол нугуна түшүп калганда, более-менее жакшы иштеп калганда уже мен уже кандай эмне бизнес кылсам деп ойлонуп көрүп, мен эки вариант ойлондум. Бирөөсү башка эле бизнести дагы ачып карап көрсөм деп. Аракет кылып көрдүм, бир-эки бизнести, жакшы кетпеди. Чисто мужской бизнес, компьютерный клуб, PlayStation жана башка жакшы кете бербеди анча. Анан ойлоп көрсөм, скучно экен. Мен ойлоп көрсөм, ошол убактысын оюнга кетирген адамдар менен ушинтип өмүр өткөрө беремби? Мен ошолор менен жүрүп өткөрөмбү? Бул мен ушундай чөрөдө жүрөмбү деп ойлодум. Иштеп жүргөндө. Анан ойлодум, мен бир жаш балдарды мындай кандай бизнес деп ойлодум. Анан кийинки жагын айласа келечегин ойлоп көрсөм, эртең макул, аны мен чоңойтом десем, ал компьютерлер эскирет, улам жаңылап туруш керек. Улам дагы сода кошуп дагы акча кирип туруш керек биринчиден. Экинчиден чоңойтом десем, кайра көп акча кириш керек. Анан ал 2 жыл 3 жылда акчасын актаганда ал компьютерлер баары эскирип калат, анан дагы жаңылаш керек болуп калат. Кечке эле акча киргизе бере турган бизнес экен бирчи. Экинчиден скучный бизнес экен дейтин да. Ошол сыяктуу көптөгөн аргументтер болуп атты. Ар кайсы бизнестерди көргөндө ошон үчүн стоит, не стоит деп атты. Гүл жеткирип берүү, доставка, берек бер деген сайт ачканбыз, берек бер KG. Ошол жакты да карасам, ошол эле көрүнүш. Анан ал жерде еще хуже, ал жерде непредсказуемый. Бир келген кардарың тулган күнгө кечкере гүл белек кое бербейт да, апасын алыстан заказ кылышат эле, биз интернеттен заказ алып аны апарып берет элек. И торт кошуп же бир кандай бир белек кошуп алып барып берет элек. Мындай ойлонуп көргөндө көбүнчө чет өлкөдөгүлөрбү ошол бир келген кардарың 1 жылда бир келет, же 1 жылда 2 жолу келет, майрамдарда.
ито бар эмес, анан кечке эле кайра эле ошол эле белек кыла бербейт да, ар кандай белек кылгысы келет, кээде берет, кээде бербей калат. Ойлонуп көрсөк, бул бир 3 жыл 5 жыл биз менен иштешет экен, бир жылда 2 жолу 3 жолу заказ берип коет. Андан кийин жок экен. Кечке улам жаңы кардар табыш керек деген система экен. Плюс непредсказуемый. Качан заказ болот айта албайсың. Ушул айда ушунча киреше, ушунча соода болот деп айта албайсың да. Өзү ошого план коюп, ошого иштеш өтө кыйын экен. Эстеп көрсөк. Анан ошол сыяктуу көптөгөн аргументтерди карап отуруп, сулук салондор эле көбөйтөт окшогон деп. Дегенде эки вариант болду. Бирөөсү бир нече салондорду дагы башка шаарларда ачуу, Жалал Абад, мисалы үчүн Баткен болобу, Кызыл Кия болобу, Бишкек болобу. Ошол чоң шаарларды эсептеп көрсөм, 10га жакын бөлөмөйм да. 40 миңден 100 миңге чейинки, анан миллион кишиге чейин жашаган шаарлар 10 чакты шаар экен. Ал жака ача турган болсом, жакынкы жылдары да акчам көрбөй дагы киргизет тынбай. Биринчиден, экинчиден бара-бара Дарья экөөбүз көрүп чыга баштайбыз. Аларды контролдош үчүн, улам жаңы персоналды үйрөтүш үчүн, себеби офлайн гана үйрөтүш керек, ал жерде онлайн үйрөтө албайсың. Ошолордун баарын эске алганда өтө көп каражат, өтө көп убакыт үй бүлөнүн көрбөстөн иштешим керек болот экен. Ушундай сеть салонов Кыргызстан боюнча кылайын десекчи, биринчиден. Экинчиден франшиза оңоюраак, бирок франшиза эсептеп көрсөк, 10 шаар болуп атпайбы? Ал бир четинен акчасы актабай калат экен, аз түшүп калат экен эсептегендечи. Плюс бизде касса аппараттарында күнү элек болчу, көнүмүш эмес көп жерде. Анын соодасын кантип контролдойбуз? Касса аппарат болсо, эми түшүнүктүү, ушунча соода болду, ушунчадан ушунча процент бизге берди. Ал адам, биз үйрөткөн адам, франшиза система аркылуу үйрөткөн адам, ал адам биз менен иштешет, Дарья деген сулуу салондо филиалын ачат, бирок аны биз кантип контролдойбуз? Соодасын кантип билебиз? Билбейбиз да, касса аппарат жок болсо. На доверие. Бир чети бул риск, эртең алдашы мүмкүн көп, Экинчиден, үйрөнүп алгандан кийин өз салонун ачып алышы мүмкүн. Мына ушул сыяктуу көптөгөн рисктерди эске алганда, оно того не стоит, бул не стоит нерсе экен деп түшүндүк. Кыйын нерсе да. Плюс франшизаны бизде Казакстан, Россиянын деңгээлине алып чыгыш өтө кыйын. Көп ресурс керек болот. Чоң, күчтүү команда куруш керек болот, Мындай караганда акча көп киргизем, убактымды көп киргизем, жакын арада үзүрүн көрбөйт экен деп түшүндүм да. Стоит ли, не стоит ли деп. Анткени эми менин башымда кайсы тармактык маркетинг бар эле да уже. Тармактык маркетинг бул сонун бизнестердин бири. Анан салыштырып көрсөм, кадимки бизнесте өтө көп убакыт, өтө көп ресурс керек болот экен, бирок үзүрүн өтө кеч керек экен да, салыштырмалуу. Тармактык маркетингди карап көрсөм, салыштырып көрсөм, даяр система болгондуктан компания бар. Мен только мен ушул ишке үйрөтчү системамды куруп алсам, эртең интернет аркылуу келген адамды үйрөтчү деңгээлде сабактар жасап койсом, ошол жетиштүү экен. Биринчиден. Экинчиден карап көрсөм, мен жанагы мурун иштетет экен, мен кызыккан мезгил келиптир. Адамдардын көпчүлүгү интернет аркылуу бир нерселерди көрө баштады, интернетке көбүрөөк кире баштады, телефондор күчтүү болуп, современный, заманбап болуп калды. Плюс уже адамдар терминалдарды колдонуп калды. Карасам, мен мурун кыялданган нерсе мына эми келиптир. Эми биз эл аралык деңгээлде бир нече мамлекеттер, 10 чакты мамлекет менен иштесек болот экен, жүздөгөн шаарлар менен иштесек болот экен деп көрдүм. Биринчиден. Экинчиден, жана мен айткандай, франшиза системасы ушул жерде даяр экен деп түшүндүм. Мен франшизаны Дарья сулуу салонунун франшизасын куруп отурбай, бул жерде даяр франшиза бар, компания куруп койгон. Ошону гана элге жеткириш керек, ошону адамдарга ошону үйрөтүш керек. Плюс сулуу салонунун франшизасын мен өзүм гана сатам, өзүм гана үйрөтөм. Менин командам аны үйрөтпөйт, рычаг жок да, мындай карагандачы. Бири-бирине үйрөтүп, алар бири-бирине үйрөтүп отуруп өсүп кетет, чоңоюп кетет, миллион доллар оборотторго чыгасың деген нерсени мен салондон көрө албадым да. Бул бизнесте мен көрө алдым. Эмнеге дегенде, мен үйрөтүп койгон адам чоң ийгиликтерге чыгып, жакшы кирешелерге жетсе, ал дагы өзүнүн окуучуларын үйрөтүп отуруп, биз миллион доллар, 500 миң доллар деген соодаларга чыга алат экенбиз. Анан чоң деңгээлге чыга алат экенбиз, дүйнөлүк деңгээлге чыга алат экенбиз. Эмнеге? Жалгыз эмесмин. Берки системада сулуу салондо мен ошону курам десем, жалгыз болбойм албетте. Бирок мен айлыкка адамдарды алам да, алар ишкер эмес. Алар өзүнүн бизнесинде күйбөйт. Ошол сыяктуу көптөгөн суроолор чыгып атты, жооптор жок болот. Бул нерсени жасап көрүп түшүнбөк элем. Албетте, муну деле жасаса болот. Бирок эсептеп көргөндө өтө көп жыл кетип калат экен да. Мен кечке эле бизнес деп жүрө бербейм да. Мен жашагым келди. Мен заманбап жашагым келди. Мен кыялдангандай жашоого батыраак, тезирээк жетким келди. Карап көрсөм, тармактык маркетингде ушул нерсе бар экен да. Мен батыраак тезирээк жететкем. Плюс кечке товар болот, уже көпчүлүк адам уже скаттан баш тарта баштаптыр, уже түшүнүп, бул болбогор система экенин түшүнүп, заказ менен иштеген система жакшы экенин түшүнүп, бара-бара баш тартып уже адамдардын ошо көнгөнүн түшүнүп, көпчүлүк адамдар уже баш тарткан даяр болуп калыптыр, уже акырын менен заказ өтүп баштаптыр көпчүлүк. Албетте, ошол эле учурда кээ бир командаларда болуп атты.
чоң товарларды алып офиске басып коюп ошентип иштегендер болуп атты. Албетте азыр деле жок деп айтпайм, бирок бул мурунку караганда салыштырмалуу аз. Ошон үчүн ошол мезгил келгенин түшүндүм дагы. Эми биз мурунку заманда иштебейт экенбиз, башкача системада иштейт экенбиз деп түшүндүм. Мурункудай басма жок. Анан карап көрсөм мурун эмне карыз, анан карыз маселени эстедим албетте. Дагы мурункудай карыз болсочу кантем деп ойлодум дагы. Анан жооп таптым. Эгерде мен албетте сатуучулар менен иштечү болсом, жалаң сатуучуларды бул ишке чакырсам, анда албетте карыз маселеси дагы болот. Эгерде мен лидерлер өзүң үчүн товар ал деп туруп кардар бол и башкаларды кардар болууга чакыр. Башкача айтканда, кардардык система курсам, лидер жана кардар деген система. Лидерлер бизнес курганы келгиле дагы өзүңөр үчүн колдонгула, сатып иштеш сөзсүз эмес, кааласаңар саткыла, кааласаңар сатпагыла. Сатып иштеш сөзсүз эмес. Өзүң үчүн да ал дагы бирөөгө айтып бер. Ушул системаны курчу болсом, уже ал адамдар карызга сурай бербейт. Эмнеге? Эмнеге дегенде ал 10 000 сомдук товар алыш керек эмес, 5 000 сомдук товар алыш керек эмес. Ал өзүнө керектүү 1000 сомдук, 2 000 сомдук товар алат. Менимче, ошол мезгилде ойлодум. Менимче бул ассортимент менен 1000 сомдук товар алыш оңой эле. Эгерде 5 товар болсо, албетте кыйын болмок. Ассортимент көп болгондуктан 1000 сомдук товар алып туруш бул кыйын эмес. Дедим да, ушул система жакшы кетет деп туруп, ушул системага ылайык кура баштадым. Анан экинчиден менин нишам ким деп карадым. Нишамды уже үй кожокейлерди карадым. Карасам, алар охвачен эмес. Алар бошто, эмнеге дегенде мурунку көпчүлүк жасаган системада ал үй кожокейлер калып кетет. Эмнеге дегенде балдар менен алар көтөрүп жүрүп сата албайт. Ошол базар бош экенде ушуну алайлы дедик. Анан албетте ал көп ойлондуруп атты, мен колуман келеби келбейби, да мурункудай болсочу деп жүргөндө, мен атайын башкаларды көрдүм. Ким кандай иштеп атат деп карасам, Россияда, Дагестанда, Умарова, Мариям Умарова. Карасам, Кононов Турсун иштеп атат, Николай Андрейков иштеп атат. Көптөгөн лидерлерди көрдүм. Светлана Спиридонованы көрдүм. Көпчүлүк адамдар онлайн иштеп атат. Карасам, сону иштеп атышат. Мен деле муну жасай алам. Эмнеге мен муну жасабайм дедим дагы. Анан ишенич менен баштадым. Негизинен колуман келиш керек деп баштадым, бирок Дарьяда эле ошол салон менен болуп атты. 1 жылдай мен өзүм иштедим да. Анан мындай карасам, ошол системаны менен башка эч ким урбайт. Лидерлерге бир сыйра наставниктерге айттым, ушундай онлайн система урбайлы, презентацияларды өтпөйлү десем, макул дешти. Келгиле деп туруп, анан кийин слайдтарды жасашты мен үйрөтөм деп туруп, анан кийин слайдтарды жасашты үйрөтөм, пока силер тема тандагыла дагы ошол теманын планын түзүп койгула. Эмнеден кийин эмнени айтам. 1 жылдан кийин жолугушабыз деп, 1 жылдан кийин жолугсам, наставник, алардын командалары эч ким эшин салбаптыр. Анан менин лидерлеримде эч ким эшин салбаптыр. Мурунда иштеп жүргөн лидерлерчи. Анан кийин дагы эмне кылбай атасыңар, давайте кылайлы десем, деген бойдон жок болушту. Кийинки экинчи жолу дагы чалып сурап койсоң да эч ким эшин салбаптыр. Анан түшүндүм. Буларды мен күтсөм арам өткөм дедим да, өзүм эле кыла берейин дедим да, буларга карабайм. Булардын демек биякта менде видение бар, онлайн бизнестин кандай чоң мүмкүнчүлүктөрү турарын дагы эле көрүшү эле экен. Мен көрүп атам, мен алар көргүчө түшүнгүчө күтүп отура бербестен кел, өзүм эле кыймылдай берейин дедим дагы. Айла жок, өзүм кыймылдай баштадым. И албетте единомышленниктерди. Командадагы айтканда, мисалы үчүн 1-2 гана лидер ошол онлайнды көрө алды, калганын көрө албадым. Мурунку эски системаны иштеп атышты. Бетме-бет жолукмай, телефондон чакырган жолугуш уюштурмай, ошол система менен иштеп атышты. Анан бирөө чакырып келсе, офиске чакырып келсе, ошого түшүндүрүп коет. Болду, ушул система менен иштеп атышты. Ошол системада калышты көпчүлүк. Жана мен пока булар баш менен ошол нерсени көрө эле экен, мен көрүп атам деп туруп кыла баштадым. Жаңы команда түзүп баштадык, единомышленник. Анча-мынча да Дарьям жандай келген кардарларга бир аз айтып берет. Айтып бергенде кызыккандар болсо мага жөнөтүп коет. Мен өзүм тааныштарга айтып чыгам. Мурун иштеп жүрүп жок болуп кеткендерге айтам. Анан 1-2 маалекеге катышсам, чоң лидерлер бизде параллельный веткалар, бизге параллельный веткалар, ошолор банкет болду. Банкет болгондо 200 же 300 киши болду банкетте. Жаңы жылга карата. Ал банкетте көпчүлүк ошолордун структурасы болду. И азыраак бөлүгү менин наставнигим, анан менин командамдан 4-5 мурундан иштеген лидерлер. Ошолор эле калган болчу. Ошолор менен отурдук, анан отурганда аябай көп экенин көрдүм дагы. Молодцы, сонун өсүптүр дедим. Аябай анан арасынан чамча мурун биз менен иштеп кийин ошол башка команда өчүп кеткен да, эми өчүп кетип башка командага. Кээбилер өчпөй туруп өтүп кеткен. Өзү андай болбойт, бирок ошол мезгилде катуу текшерүү болбойт эле. Анан ошол мезгилде өтүп кеткендерди көрдүм. Анан бирчет обидно болду. Обидно болду, бирок мен өзүм иштеп атсам, эмнеге алар мен менен иштеш керек? Албетте ошол иштеген адам менен иштейт. Бирчет мен аларды эч кандай мындай моралдык жактан мен аларды бир нерсе дегишке акылым жок деп түшүндүм дагы. Бирок убагы келет, ошол убага келгенде мен ушунчалык чоң өсөйүн, ошолор жалко, ошондо мен Бирлан Батырхановдун командасында болбой калдым деген нерсе болсун деп туруп өчөштүм, ал ситуация өчөштүм. И командадагы лидерлерди ушулар менен иштеп кетейин деп иштеп аттык. Жаңы единомышленниктерди таап ошолор менен иштеп баштадык. Алгачкы единомышленниктердин бири Айпердин командасында бир лидер болду. Анан Тазагүл келди, Тазагүл. И плюс Гүлназ Буруева келди. Ушул сыяктуу
единомышленниктер алгач мына пайда болду. Ошолор менен биргеликте алар суроолорду берет, мен алардын суроолоруна видео жасап чыгам. Анан алдын ала албетте өзүм койгон суроолорум, өзүм болгон темаларда видеолор жасап аттым, презентациялар жасай баштадым. Алгачкы презентацияларым анча эмес болуп калган, үндөрү начар болуп. Анан кийин кээ бир видеолор иштебей видеолорду элдер көрбөйт экен деп атты. Ал мезгилде азыркычалык интернет эмес эле, интернет күчтүү эмес эле. Азыркычалык интернет элде кенен эмес эле, алда тар эле жада калса ошол видеону дагы мен ачпай атат, көрбөй атат деп коюшат эле. Албетте голосовой менен ачат эле. Бирок лидилер жок дегенде лидилер ошол видеолорду көрөт эле. Ошого расчет болгон. Анан ошентип видеолор жасап отуруп, 1,5 жыл бою ноутбуктун астында отуруп иштеп аттым. 1,5 жылдай мен жалаң көптөгөн ошол ноутбукта слайдтар жасайм. Анан озвучка
Так, эми бармын. Ага, жакшы, записибиз үзүлбөптүр. Менде катып калды, эмнегедир интернет начар болуп. Болмуш болуп, анан катып калды. Ой, мен муну баспадым эле, кайдан гана бастым. Силердин чатыңарга кирип кеттим го. Муну кантип кичинертем эми. Ай. Жакшы, записибиз кетип атат. Жакшы, записибиз үзүлбөптүр. Керектүү, керексиз жерин алып салабыз кыркып. Уланта бересиң да. Мени жакшы угуп атасыздарбы? Жакшы угуп атсаңыздар, плюс басып коюңуздар. Кимдирбир уже токтоп калды окшойт деп чыгып кетти. Мына кечкурун уюштургандын, жана кечкурун жолугушуудун жаман жери ушул интернетте начарыраак болуп калат. Видео вызов менен болбой, кээде үн менен сүйлөп каласың. Кээде ушундай каталар болуп турат. Так, кечкурун болгонун жаман жагы ушул экен. Так, Мени угуп атасыздарбы, укпай атасыздарбы? Бирок кандай болсо да мага бул жакта белги берип атат. Угулуп атат деген белги берип атат. Так, не lazım. Да кеттик анда дальше. Запись менен көргөндөр запись аркылуу көрө беришет. Так, менде Фабрикте натыйжа начар эле, башка командалардан көрүп, мен кичине сөзүн жогото алдым окшойт. Башка командаларды көрүп, мен ошондо Азамат булар иштеди да, толугу менен мындай ойлонуп көрсөм, эки лидер тең толугу менен бүт күчүн Фабрикке жумшап, толугу менен Фабрик менен гана иштеп атышты, башка бизнестерин жаап салышты. Бирөөсү дүкөнү бар эле, сувенир дүкөнү, экинчисиники сулук салону бар эле. Чакан кичинекей сулук салону бар эле, анан фитнес центр бар эле. Ошолорду жапты дагы толугу менен Фабрикке киришип, Фабрик менен гана иштеп калышты. И жакшы өсүштү азаматтар. Булар жасаса мен эмнеге жасай албайм? Мен деле жасасам болот деп туруп иришип иштедим. Команда менен иштеп аттык. Кечке жаңы единомышленниктерди чакырып келип аттык. Кечке мен ошо онлайн системаны түзөйүн деп кечке сабактарды тартып аттым. Анан бир четимде ойлонуп көрсөм, команда чачыранды, уже жок болуп кеткен экен эле ошол мезгилде. Анан макул, мен жаңы команда түзөм дедим. Анан мурунку лидерлер мына угуп койду, бирок жасашпады. Эмне? Ушул мен жаңы жасайын деген идея боюнча единомышленниктер аз болду. Эмне? Ошол бар кызыккан 2-3 лидер кызыкса макулдайын деп кылып атса, Каныбек Кызайпер эле бирөөсү азыр бриллиант директору. Анан жаңы единомышленниктер бир жагынан. Ошолор менен кыймылдап кете бердик. Кыймылдап иштеп жүргөндөн кийин 5 айда Гүлназ Боргуева ошол системанын жардамы менен, онлайн системанын жардамы менен алгачкы бизде натыйжа болуп директор намын жасады. Көпчанын аябай позитивный. Сонун биресин айтсаң, дароо шап жасайт эле да. Ошондой адамдар бат өсөт, баса. Ошондой адамдар биринчилерден болуп жасайт да натыйжаларды. Мындай болбой колунан келбей дебейт эле. Ушундай кылсаңыз ушундай иштейт десе шап жасайт эле. Анча проблемалар болсо айтат эле, анан айтат эле, ал проблемага көңүл бурбаңыз, эгерде ал проблема менен иштегиңиз келбесе, анда ошондой адамдар менен иштебей эле коюңуз да, мындай адамдар менен көрө иштеңиз. Могул регион жакпай атабы, ошол регион карызга сурап келип атабы, токтотуңуз да, ал регион менен кааласаңыз иштебей коюңуз да, башка региондор менен иштей бериңиз. Же башка адамдар менен иштей бериңиз. Деп ошондой айтсак, дароо жасайт эле. Анан ошо 2016-жылы аягында мен ушул бизнеске чечим чыгардым, толугу менен киришип жасай баштадым. Мына шерик издөө ийгиликтүү окуялар. Мындай карасак, менин анча деле сонун натыйжам жок да, мындай уже башка бизнеске кетип калганбыз. Элдерге сен көп жылдан бери иштейсиң го, эми алар бизди иштеп атат деп ойлоп жүргөн да. Иштейсиң го, мындай деле көп нерсеге жетпедиң го дегенде айтат эле. Ошондой ой болот деп ойлодум. Чындап эле ал нерсе туура эле. Биз тапканыбыз ошол оборотто жүрдү, кийин артка кетип калганда жеп койдук ошол обороттогу акчаларды, 7 жолу офисти көчүрүп атып да, кыйла артка кетип калдык. Негизинен Фабриктен чоң сумма 9.000 евро түштү, бирок аны деле биз үй ремонтуна кирип салган болчу, үйүбүз өтө эски болчу. Көп нерселерди переделка кылып жасаш керек болчу. И анан ата-энебизге ошондой бизге убагында жардам берип турган офис ачканда ошого кайра ыраазычылык катары берип салганбыз. Ошон үчүн ошол чоң суммаларды биз сезе албадык да. Таптык, бирок ошол акча сезилбеди. Эмнеге? Оборотто жүрдү, анан ремонтко кирип кетти. Өзгө мындай өчөйткөн чоң деле бирдеме ала албадык. Ошол акчаны сезбегендиктен энергия элге бере албадык, ишенимди бере албадык. Адамдар чакырганда эмне сен өзүң деле көп нерсеге жетпедиң го деген ой болот. Деген ой келди. Эмне кылам? Башка биреөнүн ийгиликтерин сатам. Мен ушундай ийгилигим жок азыр, натыйжам жок деп жүрө берсем, мына кимдирбир бар болсо, араңызда да эмнени сатам десеңиздер, мына бирөөнүн ийгилигин сатасыздар. Мен дагы ошол, даже көп убакыт иштесем дагы ошо бирөөнүн ийгилигин сатам дедим. Эгерде мен азыр отура берсем, мен ийгилигим болбой калды да, мындай болуп калды, эмнегедир тапкан берекеси болбоду да, дечи болсом, отура берем дедим. Жок, мен давай туура жолдо иштейин дагы. Канчалык адамдар ийгиликтер жаратып атышат. Анан мындай сураштырып көрсөм, канчалык адамдар ушул бизнесте акча табып, үй нерселерди алышты. Анан мен албай калсам эле эмне болду? Үнү кылбай атат, так. Менде записти угулуп атат бул жактачы, так. Башкаларды угулуп атат, угулуп атса плюс басып коюңуздар. Мен
менде бул жакта компьютерде булуп атат деп айтып атат. Эгерде конкреттүү сизде гана болсо, бул нерсени сиз эртең запистен көрүп алсаңыз болот. Так, кимде угулуп атат? Басып коюңуздар, плюс басып, угулуп атабы, угулбай атабы. Так, мен на всякий өчүрүп туруп кайра жандырып коеюн. Менде үн жакшы угулуп атат деп көрсөтүп атат да. Эгерде ажамал сизде үн угулбай атса, бир чыгып туруп кайра келиңиз. Ошондой жакшы болуп калат. Анан көпчүлүк адамдар ийгилик жаратып атат, мен ошону элге сатсам, анан адамдар ушуга ишенип, бирөөнүн ийгилигин көрүп, алар дагы ийгилик жасайт. Анан албетте менде мына чыныгы ийгиликтер пайда боло баштайт деп туруп, эмне кылдым мен? Менин командамда чоң ийгиликтер жок эле уже, көпчүлүк уже кетип калган, токтоп калган, обороттор солар түшүп кеткен, өтө эле чоң натыйжа жок эле. Анан эмне кылам? Бар эле бирөө точка алган, эми келечектен бир точка алган. Ошол. Эми аны мен бир адамды айта албайм. Анан эмне кылдым? Мен көпчүлүк башка параллелдеги веткалар менен лидерлер менен таанышайын, алардан кимди сен кеңеш бере аласың деп тааныстарына чыгайын дегендей. Ошол сыяктуу башка командаларда иштегендерге мен сенин ийгилик окуяңды жазайын дедим. Ал ийгилик окуясын билгендерди мен өзүм эле жазып койдум. Алар муну айтып бергенде. Ошонун негизинде жаздым дагы, мен кантип директор болуп калдым деген сыяктуу көптөгөн ийгилик окуяларды жасап чыктым. Билгендердин билгендей жаздым. Анан жакшы билбегендердин тактап сурадым. Сен ушундай болдуңбу, мындай болдуңбу, эмнеге жеттиң десем, айтып берип аттым. Мен мына заводтой директорге чыктым, квартира алдым деп мисалы үчүн айтып атышты. Дагы өзүңө окшогон кимдерди кеңеш бере аласың? Мен көп ийгилик окуяларын жазып атам. Сага да пайдасы тиет, мына деп туруп аларга жазып туруп жөнөтүп койдум. Мына сен дагы командаңа берсең болот. Командаң башка бирлерге мына ушул жерден ийгиликке жетти, так угула башта дейт. Ийгиликке жетти деп сени сатып сага чакырып келсе болот. Ошол курал болуп калат деп жасап аттым. Аларга сунуш кылып аттым. Мен сени ийгилик окуяңды жазайын деп атам. Негизинде сен наставнигиң же таанышың же коллегабыз паланча айтты. Ушундай сонун ийгилик окуяң бар деп айтты. Мен ошону жазып чыгайын деп атам. Сен мага айтып бер бир сыйра. Мен ошону жазып чыгам да сага жөнөтөм. Туура болсо ооба дейсиң, ошол бойдон таратабыз. Мен өзүм структураматан таратам, сен өзүң бирөөгө таратасың. Ошентип эки жактан экөөбүзгө тең пайдасы тиет деп ошентип сатып көп ийгилик окуялар жасадым. Алгач жалаң башка веткадагыларды жасап чыктым. Ошону колдонуп аттым. Менин командам ошо менен мотивация алып атышты. Анан албетте Россияда онлайн иштеп ийгиликке жеткендердин окуяларын көрүп атышты алар. И ошолордун да ийгилик окуяларын таратып аттык орусча. Ошентип отуруп бизде командада көптөгөн адамдар да ишенип пайда болду. Алгач онлайн иштегендер пайда болду. Ошонун катарында Самара Кеңешова пайда болду, Миркаял Кожобой пайда болду, Розалина Азимкулова, Атыргүл Арсланбек кызы, ушул сыяктуу көптөгөн чоң лидерлерибиз, азыркы учурда дагы чоң лидерлер. Ал убакта эч ким эмес эле, жөнөкөй сиздерге окшогон эле жөнөкөй констант 3%, 6% деңгээлдерге, 9% деңгээлдерге чыга башташты. Арасында кимдирбөө жарым жыл иштеп эч натыйжа жасай албайт, кимдирбөө 2 ай иштеп натыйжа жасай албайт, 3 ай болбойт окшойт, кимдирбөө таштап койсоңбу деген ойдо болот. Самарадагы өзүнүн окуясында айтып берет, таштап койсоң деген күлкүлүү окуясын. Миркаялда болгон, таштап койсоңбу, башка иш кылсам, экөө бир алып кетсемби деген ошондой учурлар болот. Ошол учурда алар менен кабарлашып аттым. Бирок мен азыркычалык сабактарды мындай бетме бет мондай вебинар сыяктуу өтпөйт элем. Анан команда менен анча-мынча бир айда 2 жолу 3 жолу гана телефон аркылуу сүйлөшүп турат элек. Проблема болгондон анча-мынча гана. Көбүнчө эмне видео аркылуу сүйлөшөт элек. Видео тартат элем, чыгарат элем, алар көрүшөт эле, ошентип үйрөнүшөт эле. Анткени дегенде убактым өтө тар болчу. Аларга көп деле убакыт бөлө албайт элем, анча-мынча офисте жолугушуп турат элек. Мына мен сүрөттө көрүп атасыздар, мына бул жерде төмөн жакта сүрөттө слайдта карасаңыздар, 2016 жыл аягында атат. 2016 жылдын аягында мен кириштим бул бизнеске. Мына сүрөттө карасаңыздар, кыз турат, кыздын арт жагында мен офисте отуруп алып иштеп атам. Ошо ноутбук коюп алып, товарды өткөрүп чыгат элем. Товарды өткөрүп бүткөндөн кийин ноутбук коюп алып, анан кийин слайдтарды жасайт элем. Слайдтарды жасап, анан элдин баары, салонун баары кеткенде отуруп алып ошол жерде запись кылат элем. Кээ бир күндөрү ноутбугумду алып үйгө келип алып, анан видео запись кылат элем. Мына ошентип иштеп аттык. Офисте бир кыз алдык жардамчы, офисте карап атты Динара деген кыз, оператор болуп ошол менен иштешкенче, ошого жардам бергенче көз иштеп атып, келген адамдарды ага каттайбыз. Анан тааныштарга тынбай чалам, ошо жерде отуруп алып телефондон. Тааныштарына чалам, анан жарыя берип чалам, ар кандай ыкмаларды колдонуп аттым. Фейсбуктан да иштеп аттым анча-мынча, Однокласскиде иштеп аттым мына сүрөттөгүдөй. Жаңыдан рекрут жасап аттык да. Анан офиске көп ноутбуктарды коюп койдум. Ал мезгилде көп жүргөндө интернет начар деп билет элем. Анан ошон үчүн офиске Wi-Fi коюп, ноутбуктан келип иштешсин деп ошого үйрөтүп элеп, студенттер келип ноутбуктан отуруп алып иштешет эле. Рекрутингдин баардык түрүн колдонуп аттык. Баардык. Музда контактта жасап аттык, анча-мынча кээ бирлери менен чыгып, көчөгө чыгып, шоородо жандай сатуучулар менен таанышып, номерлерин алып ошентип аттык. Кээ бирлеринин коңшуларын барып такылдап иштеп аттык. Алгачкы лидерлер, алгачкы күмүш директорлор пайда боло баштады. Анан үйрөтүү системаны 1,5 жыл убакыт кетти. Ар бир суроого даяр жооп болсун деп жасап аттым да. Анан мен ошо офисимде телефон муну айтып бердим, компаниянын марекелерин. Анан албетте ошо алгачкы пайда болгон 3%, 6%, 9% лидерлерди
компаниянын кандай гана мааракеси болбосун ошол жака алып чыккан аракет кылат элем. Бирок баарында тең эле мүмкүнчүлүк боло бербейт эле чыкканда. Мүмкүнчүлүк болгондорду алып барат элек. Арасында ошол болду, эмне болду, чоң компаниянын мааракесинде мечтасы ойгонуп, мен да ошентип сахнада ошентип чек алгым келет деген кыздар мына келечекте алышты. Бирок башында алар үчүн бул эмне мечта гана болду, ориентир гана болуп атты. Алгачкы натыйжалар кала баштады. Анан күндөрдүн биринде Асель Сыдыкованын сабагы болуп калды. Асель Сыдыкованын сабагына Дарьядагы мен дагы бардык. Ошол мезгилде мен Радислав Кандапаска барсамбы, бул адамды мен көптөн бери билем, көптөн бери көрүп жүрөм. Орусча ал бишкекте болмок. Мага керектүү темада болмок эле жолугушуу. Сабак ошол жака жазылып койдум. Анан күндөрдүн биринде эле Асель Сыдыкова келет, ошко давай деп тааныштар чакыра баштады, башка компанияда иштеген элчилер. Анан ал ким өзү десем, видеосун жөнөтсөм, видеону чизсем, салам, всем привет, скоро я буду ваша деп сүйлөп бүтүрүп койду. Түшүнбөдүм, бул ким өзү, эмне десем айта албадым. Эмне кылсам экен, буга барсамбы же Кандапаска барсамбы деп ойлонуп көрсөм, менин командам үчүн бул сонун мүмкүнчүлүк экен. Асель Сыдыкова, мен анда билбейт элем да, мен үчүн көпчүлүгүбүз үчүн бул ким дейт элек билбейт элек. Асель Сыдыкова болсо дагы, эми белгисиз бирөө болсо дагы кыргызча сабак өтүп, Ошко келип атат, түштүккө. Бул сонун менин командам үчүн мүмкүнчүлүк. Ким эле келип атат, көпчүлүк да келе бербейт. Келсе анча-мынча кээ бир тренерлер келет, орусча өтөт, бирок кыргызча жок да, дедим. Анда мен кыргызча өтөт деп элем, көрсө орусча экен. Анан бирок Ошко келип сабак өткөндөр аз да. Анан тем более карасам, раскрой свой потенциал, как раз мага керек тема, и командама да керек тема, өзүнө ишеничин күчөтсүн дедим да. Анан кийин мен командам үчүн калайын, макул Кандапаска кийинкиде барам өзүм үчүн. Эми командам үчүн биякта калайын дедим дагы. Анан Сесидыкова бардык, 6-7 киши бардык, Дарья дагы барды. Барганда өтө сонун, өзүбүзгө ишендик, сонун окуяларды уктук. Ошондо тааныдык Асель Сыдыкова ким экен. Ал жерде көпчүлүк адамдардын настройлорун оңдошту. Жандай наалыбай турган болуп калышты. Асель Сыдыкованын сабактарынын эң пайдалуу жери ушул. Мен налыганды токтотосуң, өзүңө ишеничти күчөтөсүң, потенциалың ачкан чындап жардам берет. И ошол жерде бизге Тони Робинсон сабагын сатты. Курсонун сатты, мен ушунча киши алып чыгам деген миссиясы, өзүнүн планы бар экен эле. Алып чыгам деген биз жазылдык, эсептеп көрсөк 200 000, Дарья 200 000, мага 200 000 кетет экен примерно. 100 000 сабактын өзү эле 100 000 барып келгенибиз болуп калышы мүмкүн. Аны эсептеп көрсөм, примерно 400 000 нормаль бир машина алып алсаң болот экен. Бирок салондон акча эми бизге чыгып аткан болчу, Фаберликтен пока. Эми мындай ошо 40-50 000 тегеринде жүрөбү, эми 60 ушундайга чыгып баштаган болчу. Эми эле старший серебряный боло баштаган болчу. Андай эле чоң акча чыга элек, 100 000 чыга элек. Эсептеп көрсөм, бир машина келет. Мен как раз машинам эски, жаңылай элек, мен машинам атама берип салдым. Жок уже, ал деле жок машина. Ушуну алып алсам жакшы болмок эле. Азыр бир Матисте, андай Матис айдап алдык элек, Матисте жүрөм. Мына эптеп-септеп. Фит алдык беле, фит алсак эле, фитте жүрөбүз эптеп-септеп. Андан көрө алып алсам жакшы эле. Ошо эски машинадан көрө жаңыраак болуп, элге дагы көрсөтөт, уялбай көрсөтсөм деп ойлодум. Бирок не кылабыз эми, макул эми жазылайын, Тони Робинске Сингапурга барып келеличи, может пайдасы тиетир, может эртең бул машинадан дагы бирди алып коем. Керек болсо бияка сабакка дагы, машинага да керек акча табаттырбыз. Может Асель Сыдыкова мактаганчалык барды деп бардык. Баргандан кийин албетте ошол жерде мен айына 500 000 сом киреше таба албайм деген ой болчу. Ошол ишенимди мен жеңдим ал жерде. Анан да эки ишенимди жеңдим. Дарья да өзүнүн проблемаларын чечти биякта. Эмне болду? Ал Фаберликке кайрылып келди. Дарья, мен Фаберликке кайра кайтам деди. Мен айттым, көчө Дарья, сен мотивация алып ал элем да, бүгүнкү жана учуп жүрөсүң, эртең кайра эле салонго барасың, мен билем го сен. Эртең мен канча сени сурандым, мен Фаберликте иштеп жүрсөң, эртеден кечке иштеди болушуң керек. Мен сага жөн эле косметика боюнча, мага макияж боюнча эле Фаберлик боюнча видео тартып койдум, ошону таратайын десем, ол макул дейт, эч убактысы болбойт. Мен канча сурандым, мен сен бир дагы ошо 5 мүнөттүк, 15 мүнөттүк бир видео тарткан жоксуң. Каякта Фаберлик, сен Фаберликте иштебейсиң дедим. Жок, мен болду, иштейм деди. Себептерин айтып берди, өзү дайыма айтып жүрөт. Мен кыскача айтып кетейин. Кыскача себептердин бири эмне? Карап көрсөм, ойлонуп көрсөм, мен келечекте салонда өзүмдү көрө албадым. Эмнеге дегенде, мен эртең 10 жылда 30-га 40-ка чыгам. Ошо 40-ка чыкканда чоң аял болуп, мен ошол жерде отурганым элестете албадым. Экинчиден, ал жерде оору деген проблема бар. Боткин жугуп калышы мүмкүн кан аркылуу. Ошондон кийин көп коркот элем дейт. Уже боткин ооруган адам көп жашабай калышы мүмкүн, билесиздер. Анан колу калтырай баштады, нервим кете баштады, белим ооруп, көп жерим ооруй баштады. Мен толтура болячкалар менен болуп каламбы деп корктум дейт. Плюс нормальный тамак жей албайт. Бул жерде кечке самса жейт, убактысы жок. Акча бар, бирок убакыт жок. Эмнеге? Эми обедке чыгайын десе, кийинки кардар күтүп отурат. Тынбай кардар, очередь. Анан ошону эске алганда мен карап көрсөм, мен жашабай атмын дедим. Мен жашагым келет, мен Фаберликте чындап жашоо бар менде. Менде акча дагы болот, Фаберликте билем, и жашоо дагы болот. Мен мурун мындай жашабайт элем го. Мен чет өлкөлөргө чыгып, семиналарга чыгып, личностный рост бар эле. Ал жакта салонда личностный рост да жок болуп калды. Только профессиональный рост. Ишиңди гана билсең болду дегенде болуп калды.
мен тупая курица болуп калдым ал жакта салондо. Жакшынакай сулуу болгону менен тупая курица болуп калдым. Мен Фабиликти тандадым дейт да. Плюс еще ойлонуп көрсөң эртең сиз көп ийгиликтерге жете эмес, чет өлкөгө саякаттарга чыгып жүргөн болосуз. А мен ошол лидерлерибиз менен жүргөндө мен алар үчүн эч ким болбойм, как-то чужой болгондой болом. И экөөбүз эки башка болуп калат экенбиз. Мен үй бүлөнү плюс эркиндикти тандадым. Ошон үчүн Фабиликке кайра келдим деп туруп, Фабилик тандап иштей баштадым. 2018-жылы Фабилик январда, Фабиликте Дарья январда, так адашпасам 2017 2018 февралда алып келдик, февралда алып Фабиликке кайтты. Уже экөөлөп иштей баштадык. Аны иштеп атат. Ошондо серебряный директор болдук. Биринчи анда мен старший элем, Дарья келерде. Старший директор болчумун, анан серебряный директор болдук экөөбүз иштеп отуруп. Ал кечке адамдар менен иштейт, сопровождение кылат, анча жаңы келген команда адамдар менен иштейт көбүрөөк. Уже телефон менен бирөө алар менен кабарлашып турган, дайым кабарлашып турган адам пайда болду. Дарья ошол нерсени жасап атты. Улам жаңы кызыгып аткан адамдарды менен иштешет, тынбай телефон аркылуу. Команда менен көбүрөөк убакыт бөлө баштады. Мен ошол видеолорумду уже орусча которуп баштадым. Уже биз Россия, Казакстандан, Бишкектен жазылган адамдарга шарт түзөлү деп ошону жасап аттым. И Дарья ошо менен иштеп атты. Казакстанда 8 озер дегенде $300 төлөп барасың, где-то ошондой. Анда ошол жака спикер болуп сабак өткөнгө, заодно бизде эркектердин спикерлери топтоп атабыз, сиз келип жүрүп бербейсиз деп мени чакырышты. Анан барып өттүк. Өткөндө ошол жерде биякта крыша снос болду. Крыша снос деген бул эмне? Бул сиз кандай бир мараке барганда, кандай бир карвенде мисалы үчүн эс алуу болгондо, компаниянын эс алууларына барганда, компания менен биздин наставниктерибиз менен чет өлкөгө чыкканда, компаниянын маракелери болот, Ошто болду, Бишкекте болуп атат, кече жакында Караколдо болду. Ошол сыяктуу маракелерге барганыбызда бул жакта крыша снос болот. Бизде да ошол крыша снос болду. Көптөн бери жолугуш элек казактар менен жолуктук, көптөн бери жолугуш элек Бишкектеги чоң лидерлер менен ошол жакта жолуктук. Анан кимдин канча директору бар? Мен атайын билсем деле сурайм, көп экенин билсем деле, канча директоруңуз бар примерно десем, бизде Кыргызстанда эң чоң лидерибиз Нурзат Солмонкулов ошол мезгилде 70 чакта директорум бар деди. Вау, бизде да 70, анда бизде жок эле, бизде да 70 директор болот, Кудай бурса. Сонун ушундай сонун структура куруп койдуңуз, чоң команда деп турган видео тарттык. Мына биздин Кыргызстанда эң чоң структурасы бар, эң чоң оборот жасаган Нурзат Солмонкулов мына 70 чакта директор бар элдер деп көрсөтүп мактандык. Ошол сыяктуу крыша сностор болуп атты. Бул эмне? Бул биздин масштабты чоңойтот. Мына мен тааныган адам, мен аралашып жүргөн адам 70 директор бар. Демек менде да ошол нерсе болот деген нерсе, крыша снос. Ошол сыяктуу болду. Анан кийин биз уктабай калдык. Уже ошол күнү Бишкекке келген күнү уже адамдарды биз командабызды уже директор ачкандар бар эле. 6 7 же 10 чакты адам, 14 экен. 14 чакты адам уже директорду ачып, уже жапкандар бар эле. Уже биз серебряный директор болгон менен бул бинабыз нормально өсө баштаган. И ушундай айттык, кеттик биз Түркияга эмес, биз силерге убада бергенде Анталияга эмес, Сочиде мараке болот, компаниянын маракеси болот. Ошол жака Сочиге плюс 2 күн Стамбул болот экен. Ошол жака кеттик десек, биз эми Анталияга барат элекпиз, айттык. Анталияга барсак жөн гана эс алуу мотивация. А бул жака барсаңар крыша снос, мотивация, силерде мечта пайда болот. Мен жөн эле директор эмес, мен серебро болом, мен золото болом деген чоң масштабта көрө баштайсыңар. Эртең айына 100 000 кирешеге чыккан деңгээлге чыгасыңар. Ошон үчүн Сочиге кетип атабыз. Сочиге жөн эле Сочини көрүш үчүн кетип аткан жокпуз биз. Компания маракесинде крыша снос болсун, бул жакта сизде ойгонуу болсун, биякта мечта пайда болсун, ошого кетип атасыңар деп саттык аябай. Анан плюс Стамбулду көрүп келесиңер, 2 в 1. Сочиде эс алуу да болот. Компаниянын деңгээлинде көрөсүңөр, компаниянын чоңдугун да көрөсүңөр. Масштаб чоңойот, крыша снос болот деп саттык. Анан мындай каалабай, мындай жакпагандай болуп макул болушту. Анан Сочиге бардык. Сочиге барып, ошондо дагы 2 күн 3 күн мурун барышса, спикерлерди көрүшмөк. Бирок спикерлерди көрбөй калышты, толук камдуу Сочиден албай калышты. Бирок ошондо дагы чындап крыша снос болду. 14 жакын Мира Исмаилова ошол жака барып директорду ачты, басат. Анан биз мына ачагат, ошон үчүн муну да катыштырып кое береличи деп жетекчиден сурагандан катыштырышкан. Так ал жака директор гана бармак эле. Мира Исмаилова өзүнүн эсебинен барды азаматына, өзүнүн акчасын аябастан ошол жака киргизди. Мен өсөйүн депчи. Киргизди. Ошол жакта аэропортто жүргөндө, Москвада жүргөндө, Москва аркылуу барды элек. Москвага барганда директордун абын ачты. Ошол жерде ыйлап аябай сонун болгон. 14 директор барып, ушундай крыша снос болуп келип, кийинки жылы эмне болду? Кийинки жылы ошол директорлор кимдир бирөөсү Золотойду жапты, кимдир бирөөсү Рубинди жапты. Компаниянын кийинки жылкы маракесинде уже жөн директор болбостон
ошо Самара кеңеши айтып берген, уксаңыздар керек. Мен ал жака барып, азыр мен директорду чакырса, о деп чыгып анан алам десем, мага ошолор толтура экен, мен сахнага батпай калдым, башында батпай калды сүрөткө түшкөнү. Мен кийинкиде бриллиант болом деп келем. Бриллиант болуп келем деди эле. Чындап бир жылдан кийин мына Сингапурга да барышты, чындап бир жылдан кийин Москвага бриллиант болуп барды. Самара Кеңешова, Миркаят Кожоева, Гүлназ Борбоева, ошолар бриллиант болуп барды. Айпери Каныбек кызы Рубин директору намын ачты. Жаап ошол званиясын алды. Кимдир бөлүп ал жерде золотой директор эди. Намын жаап чектерди алышты. Крыши снос чындап Сочиде болду да. И ошол таасири менен көптөгөн лидерлер чоң званияларды жаап Москвада чоң деңгээлде ачышты. Эми ага чейин кое тургула, эми ага чейин эмне болду? Москвага чейин эмне болду биз? Арадан оффлайн маракелерди тынбай Дарья уюштуруп атты командасы менен. Мира Исмаилова, Лилия Исмаилова бир нече лидерлер биригип алып ошол оффлайн, Жылдыз Аматова оффлайн жолугушууларды тынбай уюштуруп атышты. Башка лидерлер жардам берип атышты. Формалдуу эмес жолугушууларды көбөйттү, акцияларды уюштуруп атышты, интервьюлар тарта баштады Дарья Батырханова. Бул албетте бизнес структураны чоңойто баштады. Уже экөөбүз эки жактан иштеп аттык. Мен бир тараптуу иштер жасасам, ал башка тараптуу иштер жасап, экөөбүз эки жактан бул ишти жакшы алып кеттик алар. Анан Дарья эмне болду? Дарья чет өлкө саякаттар боло баштады да, Сочиге чыкты, андан кийин Истамбулду көрдү, андан кийин дагы Египетке бардык, уже директорлорубуз жаңы директорлор намын жаап. Андан кийин Дубайга бардык. Ошентип отуруп инсандык өсүү боло баштады, чыныгы жашооду көрө баштады. Аны көрүп кээ бир адамдар бул эмнеге жиндик окшоп кетти? Аны баса Фабрикке жаңы келгенде эмеси досу Лилия, эмнеге сен жылдыз болуп туруп Фабрикке турасың? Ал Фабрикке келе элек болчу Лилия, Фабрикке турасың деп таң калган. Аны айткан: "Мен көрөсүң, мен башкача жашайм, ошон үчүн мен кетип атам. Мен тажа адам, акча деп эле жашоом жок болуп жүрүштөн тажа адам" дейт да. И ошол нерсени көрүп анан кээ бир лидерлер ошол жактан келди. Ошол жактан Инстаграмдан көрүп жүрүп жашоосун келе баштады. Анан ар күнү телефондон чалышып мына сүйлөшүүлөр бириме бир жете эле ошону Дарья жасап атты. Анан биргеликте эфирлерде өтүп аттык тынбай, жаңы лидерлер группаларда лидерлер активдүү сабактарды катышып атышты. Анан мен тексттерде игилик окуяларын уже көбөйтө баштадым. Кимдин? Уже биздин лидерлердин, биздин командабыздын натыйжаларды, игилик окуяларын жазып чыгара баштадым. Так, прямой эфирлер, лидерлер интенсив баса лидерлерибиз интенсив өтө баштады. Алгачкылардан болуп мына Самара Кеңеши өтүп баштады. Бул дагы сонун болду. Бул дагы чоң элдерге мотивация болуп атты. Мындайча караганда ар бир лидер өзүнүн биздин бриллианттар командасына өзүнүн жөндөмдөрүн, мүмкүнчүлүктөрүн берип бөлүшүп, команда жалпы сонун өсүп атты. Бири-бирине сонун достук, атаандаштык пайда боло баштады. Достук атаандаштык жардамы менен бирөө өсүп кетсе, бирөө аны кууп жетип атса, сен менин артыман жетип аласың азыр деп куушуп отуруп мына чоң натыйжалар жасап атышты. Так. Эми 2018-жылы 2017-де барыпбыз Тонеребизге все-таки. Бир аз жылдардан адашыш мүмкүн. Жок, 2018-жылы мына 5000 сомго кирешеге чыгуу деп Тонеребизге сабакка койдум максат. Өзүмдөгү ишенбей, ушул суммага ишенбейм дегенди жеңдим мен. 2019-жылы 1 жыл 1 айда биз 450 000 кирешеге чыктык. Ошол 2019-жылы биз 450 000 500 000 ортосундагы киреше көрүп аттык мына. Көрдүңүздөр натыйжа. Натыйжа 2017 почти, 2016 аягында келгем, 2017 мына 2 жылда биз 500 000. 50 000 кирешеден, 40-50 000 кирешеден 450 000 500 000 деген киреше чыкты 2 жылда. Структурада 300-дөн 400-ге чейин директор өсүп чыкты, директор намын ачып, кимдерге жаап. Структуранын обороту $700 000 $1 миллион чейин чыкты. Ал эми акция болуп аткан учурда мына $2 миллион AQD доллардай соода болуп атты бир айына. Бир жылда эмес, бул бир айда. Ошо кимдир бирөө азыр ой бул бизнес не серьезный, бул бизнес майда дечи болсо, мына пожалуйста фактын көрсөтсөңүздөр болот. Бул биздин бриллианттар командабыз биргеликте сиздер менен биздин көптөгөн лидерлердин биргеликте жасаган мээнетибиздин пайдасы, компания болгон пайдасы. Биз $2 миллион соода жасап беребиз компания. Анан албетте ал соода жасап бергенде жөн эле жасап берип койбойсуздар, туурабы? Албетте ошол сооданы жасап бергени үчүн бизге компания ошол мээнетибиз үчүн бизге көп кирешелерди төлөп атат. Биз эле бир эле бизге эмес, биздин командабызда көптөгөн сонун натыйжаларды жасаган, сонун соодаларды жасап аткан көптөгөн лидерлер өзүнүн компанияга киргизген, берген салымына жараша кирешесин көрүп атышат. Ушундай сонун натыйжалар болуп атат. И биз элитный директор болдук дагы. 540 000 сом компаниядан бонус алдык. Плюс эң чоң компанияда эң чоң бонус алдык. Ошол мезгилде эң чоң болчу 2 миллион сом, 110 000 сом бир төлөгөндө бир эле выплата 2 миллион деген болгон эмес экен да буга чейин. Ошондой выплатаны алдык компанияда. Ошол мезгилде эң чоң бонус. Бул эмне үчүн? Бул бизнес структурада көптөгөн адамдар, көптөгөн лидерлер өзүнүн званиясын жаап, өзүнүн квалификациясы үчүн бонус алгандыгы үчүн. Демек башка адамдарга силер бат өсүүгө, тез өсүүгө салым коштуңар ошол команданын
негиздөөчүсү катары деген бонус да бул. Бриллиант директорден жогору баштады ал, бонус развитие деп коет. Бонус развитие бриллиант директорден жогору кетет. Ошол бриллиант директору болгондон кийин мына элитаны жаптык, биз бриллиантага чейин жаптык. Ага чейин биз бишкекте бриллиант директордун бонусун алдык 360 000 сом. Мына ошол 2019 жылы биз мына 2 миллион 110 000 сомду, рубльда 2 миллион тегереги. Ушундай рубльда ушундай далык 540 000 сом. Рубльда 500 000 рубль болот. Ошондой суммада 2,5 миллиондон көбүрөөк мына биз 2 миллион 600 000 сом бонус алдык. Көрдүңүздөр, ошол ошто чоң мареке болду, көптөгөн адамдар өзүнүн ийгилик окуясын айтып берип атышты. Мен кантип келип калдым, кандай кыйынчылыктарды көрдүм, кантип жеңдим аны деп. Сонун ошто чоң мареке болду. Москвада чоң мареке болду. Ал жакта мына бизде адашпасам бир 50-80 адам барып катышып келишти. Андан кийинки жылы албетте алар жаңы звание ачты. Ошол жерде крыша снос болду. 2020 жылы бизде 4-чү бизнес ачтык, той салон ачтык. 2020 жылы биз 140тан ашык лидер чет өлкөгө саякатка чыгып келди. Дубайга мына. Бир жылда эмес, бир сезондо. Бир сезондо бир поток общий 84 болду. Андан кийин дагы жайчы дагы группа болуп барып келишти. Эстеп көрсөк, ошол жылы 2020 жылы 140тан ашык лидер чет өлкөгө саякатка чыгып келди. Элестетиңиздер, пандемия болуп атат, коронавирус болуп атат, ошого карабастан 140ка жакын мына ошондой болот. Бирок бизге коронавирус толук келе элек болчу, эми башталып аткан болчу дүйнөдө. Ошол мына 140ка жакын адам чет өлкөгө саякат кылып келди. Структуранын обороту мына айтып кеттим уже. И биз ачык национал директор деген званияны ачтык, жана старший национал деген директор деген наамдарды ачтык. Коронавирус кризис болуп атканын карабай көрүп атасыздар, эмнеге дегенде биз токтобой иштеп аттык, токтобой иштеген үчүн ошол нерсе кетип атты. Сиздин видеолорду сей бизнесте колдонушат эле дейт. Туура, ошондой сей бизнесте колдонушат эле. И сей бизнестеги башка компанияларда көп адамдар көрүп, көп үлгү алдык деп айтышат. Сен көп сабактарын көрдүк дешет. Так, андан кийин бизде Фабрикте эмнелерге жетиштик? Фабриктин жардамы бизде Чыгандар шаары деген жаңы фильм тартышты. Ошол фильмге сиздердин окуяңарды киргизели деп атабыз деп сунуш кылды. Биз албетте аны колдодук. Ошол көптөгөн ошто түштүктө жакшы ийгиликтерди, өзүнүн тармагында жакшы ийгиликтерди жараткан адамдардын окуясын чагылдырабыз деп 6 каарманды алып, Чыгандар шаары 1 жана Чыгандар шаары 2 деген 2 бөлүктөн турган кинону тартып чыгышты. Жылдын мыкты инсаны деген дипломду мен алдым. Дария көптөгөн шаардан жана кайрымдуулук иштерин уюштуруп, кайрымдуулук иштерин жасап атты тынбай эмеде учурунда, пандемия учурунда көп иштер жасады. Ошол көптөгөн иштерине көптөгөн дипломдорду алды. Уже Кыргызстан деңгээлиндеги атактуу блогер болуп калды. Дария и плюс көптөгөн журналдарда интервью, көптөгөн чоң жолуучуларда сабак жүрөт, көрсөңүздөр керек, катышып атсаңыздар керек, араңыздарда кимдир. Мен болсо индустриянын деңгээлинде, тармактык маркетингдин индустрия деңгээлинде кээде Дария экөөбүз, кээде өзүм жалгыз, көбүнчө өзүм жалгыз болуп калдым. Эми мен орустардын арасында, Россия, Казакстан, СНГ мамлекеттери арасында болот бул чоң индустриялык марекелер. Ошол марекелерде мени спикер катары чакыра башташты. Эмнегеден натыйжамды угушту, көрүштү. Анткени дегенде биз VIP катары алардын сабактарына катышып жүрдүк. Ошол жактан таанышып калып, биздин натыйжаны уккандан кийин кубанычып, силердин натыйжаңар сонун экен, силерди биз элге жеткириш керек, силер элдин көбүнө ишеним бересиңер деп бизди дагы спикер катары көбүрөөк чакыра башташты. Бир жылда 2-3 жолу саякаттарга чыгып калдык азыр. Андан кийин непридумная история ошол мезгилдерде буга чейин 2020 жылга чейин непридумная история Кыргызстанда болду. Ошол жерде мен спикер болуп чыктым. Анда Дария жаңы келген болчу кайра Фабрикке. Ошол жерде биздин лидерибиз, биздин командадан Гүлназ Борбуева дагы спикер катары өз окуясын айтып берди. Биздин наставнигибиз Абдикаримова Махабат. Деги эле биздин Кыргызстанда сонун күчтүү чоң деңгээлде соода жасагандардын, оборот жасагандардын көпчүлүгү ошол жерде өздөрүнүн окуясын айтып беришти. Ошонун катарында мен дагы айтып бердим. Андан кийин компаниянын деңгээлинде мына быйыл 2021 жылы күзүндө Анталияда көптөгөн лидерлер эс алып келишти компаниянын эсебинен. 5 жылдыз отелде аябай суктанды, сонун видеолор TikTok'та тартышты. Көрдүңүздөр болуш керек. Укмуш сонун жерде эс алдырды бизди компания. Ошол жерде 2000 кишинин астында биз непридумная историяда өзүбүздүн ийгилик окуябызды айтып бердик. Кантип кыйынчылыктарды жеңдик, тонир эместен кийин эмне кайсы башыбыздагы ишенбестиктерди жеңдик, кандай проблемалар болуп атты, ошого карабай кантип өсүү жасап аттык. Ошол ийгилик окуябызды айтып бердик. Мындайча караганда 46 мамлекет, Фабрик 46 мамлекетте иштесе, ошол ар кайсы мамлекеттерден чогулган чоң делегациянын астында биз ошондой ийгилик окуябызды айтып бердик. Ошол Анталияда болгарлар келип биз менен сүрөткө чыгышты. Силердин окуяңар аябай жакты, аябай чоң мотивация бердиңер бизге. Биз дагы өзүбүзгө ишенбей, силердин окуяңызды ошол кыйынчылык моменттерде айтып берип аттык. Биз өзүбүздү эстеп ыйлагыбыз келип турат. Биз дагы ошондой абалда жүрөбүз, биз жеңебиз деген силерди көрүп, бизде да ошондой ишеним пайда болду. Аябай сонун мотивация алдык деп Болгариядан лидерлер келип сүрөткө чыгып атышты.
СНГ мамлекеттеринен обязательно сөзсүз сүрөткө чыгышты. Түркиядагы лидерлер келип сүрөткө чыгышты. Ой, Мирлан, мы хотим с вами фотографироваться деп. Мында чагырганда Европанын бир нече мамлекеттеринен келип биз менен сүрөткө түшүп, бизди видеого тартып, сүрөткө тартып, ушинтип командалар менен бөлүштү. Мына ушундай чоң натыйжаларга жеттик. Эмне ушул бизнес жардамы менен жана кыйынчылыктарды жеңип, кандай гана проблемалар болбосун, кандай гана кыйынчылыктар, тоскоолдуктар болбосун, ошого карабай токтобой алга карай умтула берген үчүн ушул натыйжага болду. Эми бул окуябыз мен ойлойм, кимдир бирөөңүздөргө мотивация болот, кимдир бирөөңүздөргө башка бирөөнүн мотивациялаганына курал болуп берет, кимдир бирөөңүздөргө өзүңүздөгү азыркы ишенбестиктерди жеңгенге жардам берет деген ишеничтемин. Суроолоруңуздар бериңиздер, суроолоруңуздар жок болсо анда биз записти токтотобуз жана сабак токтотобуз. Албетте суроолорду бияка берип чечпесеңиздер, комментарийлерге жазып суроолоруңуздарды, ой пикириңиздерди калтырсаңыздар болот. Айжамал, күчтүүсүз Мирлан дейт. Ооба, рахмат, күчтүүбүз. Сиздин видеолорду Сей бизнесте бар, туура эле? Так, бул жерде эми аудитория аз кеч болуп калган үчүн мен анан алдын ала айтпаган үчүн бул жерде көрүүчүлөр аз болуп калды. Анда эмесе мына эми мен кеңеш берип кетейин. Мына бай адамдардын сырлары деген видеолорду көрө элек болсоңуздар, албетте көрүп чыгыңыздар. Бул биздин менин Мирлан Батырханов каналымда бай адамдардын сырлары деген плейлист бар. Ушул плейлисттен көрүп чыксаңыздар болот, көрө элек болсоңуздар. Анан тармактык маркетинг деген, сетевой тармактык маркетинг деген плейлист бар. Ошол жактан да көрүп чыксаңыздар болот. Индустрия деген белгиси бар. Тармактык маркетинг, индустрия деген плейлист бар. Ошол жактан да көрүп чыксаңыздар болот. Бул кесип боюнча, бул кесипти жакшы кабыл ала бербесеңиз, сиз ушул сыяктуу кыйынчылыктарды жеңе албайсыз. Биринчиден, экинчиден, оңой батыл сынып кала берсиз. Эмнеге? Бул серьезный кесип экен. Бул кесипте адамдар ушундай чоң акчалар таба алышты. Демек, мен деле өздөштүрүп алсам, ошондой тапканга менде мүмкүнчүлүк болот экен деген көрүү, бул жакта видение пайда болбойт. Эгерде бул сабактарды көрбөсөңүз. Жана коомдун түшүнбөй, билип-билбей, сабатсыздыктын негизинде болгон терс оюна багынып сынып каласыз дагы эртең келечекте аттең кылышыңыз мүмкүн. Бул боюнча бизде ача-буча 1-2 лидерден угуп калдык окуябызды. Ой, мен 10 жыл мурун же 5 жыл мурун же 7 жыл мурун деген окуяларды угуп турабыз. Мени чакырганда мен тоготпой койгом, ишенбей койгом. Алар анда мындай жөнөкөй эле болуп башташкан, мындай эптеп-септеп эле башташкан, эптеп-септеп эле кийинишет эле, андай бай эмес эле анда. Ошол мезгилде айтканда мен тоготпой койгом, же кызыкпай койгом, же ишенбей койгом. Азыр мен банкта иштейм дейт бирөө. Бирөөсү айтат госслужбада иштейм. Бирөөсү айтат мен базарда соода алам дейт. Мен азыр аларды көрүп жүрөм, алар мен кыялданган жашоодо жашап жүрүшөт. Мен дагы деле ошо турмушта жүрөм. Ошондо мен баштап калбапмын да, аттиң-ай деген сөздөрдү угуп калдык. Эми хотя бы ийгиликке жетем ба деп сурап шенбей келгендерди угуп атабыз. Эми кеч болуп калдык ошойт деп келбегендерди угуп атабыз. Эмне бул деген эмне? Бул деген демек түшүндүрөт. Ошондой абалда калып калбаш үчүн ошолор бир убакта ушул тармактык маркетинг боюнча билими жок болгон, сабаты жок болгон бул темада, маалыматы жок болгон, ошол себептен ошондой ойдо бул бизнести баштап көрүшкөн эмес, баштаса таштап коюшкан. Ошондой абалда калбаш үчүн мына ушул видеолорду көрүп коюңуз демекчимин. Тармактык маркетингдин тарыхы жана фактылар, цифрлар. Булар да өтө пайдалуу. Эми силерге күчтүү чоң лидерлер, чоң чектерди каалап кетебиз. Ушундай Москвадагы деңгээлде, Бишкектеги деңгээлде чоң сахналарда чоң чектерди алышыңыздарды каалап кетебиз. Тилектешип ага жана чет өлкөлөргө командаларыңыз менен саякаттарга чыгууңузга сизге каалап кетебиз. Анда эмесе ийгиликтерди каалайбыз жана чоң чектерди, чоң натыйжаларды каалап кетебиз силерге. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Азыр биз анда силерге мотивация берүүчү видеодон көрүп коелу.